Үй издеп жүрө турган болсоңуздар, бул үйгө киргенден кийин чыккыңыз келбей калат экен. Жаратылыш деп балатылардын баарын коздогон үй, навес, 140 квадрат метр болгон, угловой көчөдө жайгашкан 5 сотук жери менен сатууга үй чыкты. Чын эле үй издеп жүрсөңүз, муну алсаңыздар, өтө жакшы болчу да экен, туугандар. Баасы 120 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Үйгө баруу үчүн Кожомкул айылы, Военный Антоновка келе жатып туруп, бул жактан Колхозный көчөсүнөн бурула турган болсоңуздар, сатылып аткан үй ушул жерде, сатылып аткан үй жайгашкан. Көчөлөрү абдан кенен, угловой көчөдө жайгашкан. Өйдө жагынан да көчө кеткен, бул жагынан да. 5 сотук участок, 140 квадрат метр үйү менен. Маңдай тарабында мына балдар ойногонго атайын ылайыкташкан короо толугу менен стяжкаланган, автоунаа кенен, эки үч автоунаа булар. Оң тарапта мына жашылдандыруу, балатылар, таштар менен кооздолгон. Сол тарапта чекчейген баня орун алган, андан сырткары отункана да бар. Үй ээси жаратылышты сүйгөн инсан экен. Караңыздарчы, балатыларды кооздукка бөлөгөн таштар, ушундай кокон гиляздар да орун алган чоң. Анан жаш бактарды да отургузуп туруп, мына жаратылышты чыныгы сүйгөн инсан экен. Суу короонун ичинде, үйдүн ичинде топкада аккуратный болуп, сырттан от жагылат. Бул жакта дагы алма бактар дагы, өрүктөр дагы бар. Анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү. Кире бериш, туугандар, киргенден оң тарапка өтө турган болсок, үйдүн ичинде душ, ажааткана, баардыгы бар. Өтө уютный, сонун болуп түзүлүптүр. Мына гүлдөр оң тарапка ала турган болсок, а бул жакты арка кылып, эки жагын сонун кылып, шкаф гардеробный кылып коюптур. Бут кийимдерди өзүнчө койсоңуздар болот экен. А тамак жасоочу бөлмө өзүнчө, бул жактан тамак жасаган бөлмө. Арка менен негизги бөлмөлөргө өтүп кетебиз. Оң тарапка өтө турган болсок, мына бул жерде балдарыбыз үчүн уктоочу бөлмө. Жана ошондой эле маңдай тарабын өтө турган болсок, полдор ламинат, өтө жакшынакай, кенен болгон, кондиционер да бар. Бул жерде ашкана, тамак ичүүчү жай. Сол тарапка өтө турган болсок, мына конок бөлмөсү. Конокту кенен чакыра берсеңиздер болот экен. Ар бир бөлмөдө кондиционер да каралыптыр. Үй өтө жакшы. Ошондой эле түз ушундай өтүп кетет экенбиз. Түз өтө турган болсок, эң төрдө ата энелер үчүн уктоочу бөлмө орун алган. 140 чарчы метр болгон толугу менен. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 708 108 412 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдер Доллар каналдарына катталып, Военный Антоновкадан үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.